жанамдын деңгээли бийик, а менин кызматтарымдын даражасы жогору. А бирок ал гана элем болгону 7200 сом. Жумушта иш анчалык деле көп эмес. Эрте менен барабыз, кечке чейин компьютер чукулат, телефон чукулат, эптеп түнөп турабыз. Ошондой күндөрдө мен жалданчумун. Ушул телефон чукулат, компьютер чукулат, отурганыбызга кошум чарчап атсак кандай эле деп ойлочумун. Ушул кыялым Кудайга жетип, бир күнү Фаберлик дүйнөсүнө келип калдым. Көрсөм, бул Фаберликте телефон чукулат, компьютер чукулат, кошум жана отурмакса болот экендер. Бул мага аябай жакты. Эл катары сонун иштеп баштадык. Сонун каталог сайын проценттер өсүп атты. А бирок бир күнү үй бүлөбүз аябай жаман жагымсыз окуя болду. Жашап аткан квартирада майдалдык. Балдарымды алып түн ичинде ошол жашап ошол иштеп аткан ишканага барып жатууга ыргасыз болду. 2-3 күн жаттык. Жаңы квартирада тапчык. 2-3 күндөн кийин жаңы квартирада таптык. Бир бөлмөлүү чыккан. Кичинекей. Балдардын уктоочу бөлмөсү, биздин уктоочу бөлмөбүз. Ошондой эле чай ичүүчү, конок тосуучу бөлмө баардыгы бир комнатада болуп атты. Бирок бул жашоо мага жакпай атты. Ошол күндөрү WhatsApp-тагы группалардан кыздардын акча алган видеолорун көрүп аттым. Ал видеого 50 миң, 60 миң, 90 миң айлыктарды алат экен. Ал видеону көрүп алып мен көзүм аябай жанып кетти. Мен деле ушул колумдан келип, мен деле ушундай айлыктарды алып үй алайлычы деп чечтим. Бирок биз мамлекеттик жумушта иштеп жүрүп үй ала албайбыз да. Күйөөмдагы мамлекеттик жумушчу болсо, мен дароо чечим кабылдадым дагы Фаберликке катуу кириш баштадым. Буга чейин жазбаган тааныштар тизмесин жаздым. Сабактарга катышып аттым. Мирлан Батырхановдун видеолорун көрүп аттым. Сонун статусун көтөрүп көтөрүп бир күнү директор боло турган күн келди. Каталог бүтө турган күн. Саат сайын менин баам көтөрүлүп атты. 3000 балга жакындап атты. Саат 3:00 өткөндө биздин каталогубуз бүтөр замат директор болбой калды. Бирок мен элдин баарына мактанып алганда, мен бүгүн директор болом, мен директор болом деп жаза калса, күйөөмө дагы аябай мактанып алган. А бирок мен директор болбой калдым. Болгону 22 балл жетпей калды 3000 балга. 22 балл бул эмне деген? Ушунчалык ызаландым. Эч нерсе оозума келбей, орун чыкпай барып мыйзама жатып алдым. Ошол учурда күйөөм эмне болду деп сылагансыңы карады. Анан мен эмне кылышты билбей, болбой калды деп ыйлап жибердим. Ушунчалык ыйладым, күйөөм ошондо мени карап туруп, болбосо эмне болуптур, ийгисизде болот да, кыжалат болбочу деп мага жылуу сөздөрүн айтты. Бул жылуу сөздөр мага аябай жакты. Ушунчалык жакты дагы, өзүмө сөз бердим дагы, директор болуш эмне болуп калыптыр, мен керек болсо старший болом сразу деп. Ушунчалык катуу келишип, кийин каталогдо сразу старший директор статусун ачтым. Старший директордун айлыгы аябай сонун. Сонун иштеп аттык. Бирок эл катары мен дагы да көтөрүлгүм келди. Серебро статусун ачам деп ушунчалык киришип-киришип иштеп аттык, иштеп аттык, иштеп аттык. Бирок серебро статусу дагы алыстай берди. Мен лидерлер менен күчтүү күчтүү иштешип баштадым. Бирок мен серебро боло албай, бир күн келип золото статусун ачтым. Көрсө мага эки двойной статус жазылган экен да мага. Ошондуктан дайыма двойной статусту ачкымда ачып жүрөм. Азыр дагы золотодон кийин рубин эмес, бриллиант болом деп чечтим. Мен максат койгом, машинаны алып, үйдү алдык. Мен дагы бир максатым бар болчу. Буга чейин мен директор болом, директор болом деп аракет кылып отурган учурда атам чалып калды. Мен анда директор боло элек болчумун. Мен өзүм Лейлектин кызымын. Лейлекте бизде өрүбүз көп, өрүктериш керек. Динара келиаштырса биз өрүктерибиз. Жумушубуз аябай керек болот. Атам чалып кызым өрүктөргөнгө жардамга келбесиңби десе барайын дейм, бирок мен эгерде өрүктөргөнгө барсам бир ай бою телефон чукулай албай калам, компьютер чукулай албай калам. Мен барбай эле
катура